Көңіл бұрыңыз, маңдайымда тұрған апапақа аяқ темір тұлпар өте шашылыш түрде сатылады. 2024 жылы шығарылған болса, қимылдатқычының көлемі 1.6 турбо достар. Сатыла тұрған басы $29,000, біраз кемі бар. Сүйлешесіздер, учурда ошто. Бұл қайсыл уна десеңіздер, Jetour X70 Plus достар. Кыргызстанга аттын качкасындай таанымал болгон көпчүлүк инсандардын басымдоосу ушул Jetour унаасын айдап минип чапкылап жүргөнүнү көрүп эле жүрөбүз достор. Бул негизи өтө ыңгайлуу уна. Алыскы сапарларга дайын дөңгөлөктөрү дадил деп кое берели. Эми салон жыттанат ичи. Чындыгын айтканда салондон келген 5-6 жолу нары бери чапкыланып айдалган, ошондон бери турат. Акча башка жакка керек болгондугуна байланыштуу өтө шашылыш түрдө сатылат. Келиңиздер салонго баш багалы. Керемет жыттанат, салон жыттанат, панорамный люк, полный комплектация, сиздер издеген комплектациянын бардыгы ушунда камтылган. Анан эми гибридтет дагы айтылып жүрөт достор. Эми бул уна боюнча толук маалыматты билбедим, бирок ээси гибрид деп айтты достор. Демек, расходу аз. Jetour унасы сиздерге насип кылган болсун. Көпчүлүгү Jetour деп дагы эркелетип коет, эми туура аталышы Jetour экен. Бул унаны айдайсыз, минесиз, жыргайсыз, алыскы сапарларга чыксаңыз, жеңил желпи, кыйналбай жетип аласыздар. Анан эми жаңы баары бир жаңы да. Устага каттабайсыз. Болгону вулканизацияга барып, жазында жаздын, кышында кышкы дөңгөлөктөргө алмаштырып коесуз, болду. Салонго эми сөз жок достор. Канча мактасаң дагы баары бир өзүңүздөр келип, өз көзүңүздөр менен көргөнгө жетпейт достор. Ошондуктан болушунча болгонду айта берейин достор. Негизи салондон келгенден бери Кызылкайга бир жол айдалып барылыптыр. Андан кийин ошто 3 жерге нары бери айдалыптыр. Болду, ошол боюнча турат достор. Акча зарыл болгондугуна байланыштуу сатыкка чыгарылды. Панорамный люк, айрыкча жаштар мине турган болсо, жамгырдын жааганында, түнү айдын жарыгында укмуш романтика болот достор. Негизи улгайган ата-энелерге дагы өтө мыкты уна экен достор. Жип да. Достор деп көбүрөөк айтып коюп атам, кечиресиздер. Тилдерим чатышып кетип атат да. Туура түшүнөсүздөр туугандар, урматтуу көрүүчүлөр. Так, эми Кыргызстанда эң белгилүү инсандардын көпчүлүгү анча-мынчасы айдап жүрөт деп эдим эле, ошол сөзүмө жооп берип коеюн. Канат Шабданбеков, Ерлан Андашев, ошто болсо тамадалардан Аман Ибраев, Бексултан Калыбек уулу, мен тааныгандардан. Анан бизнесмендердин көпчүлүгү ата-энелерине билет катары берип айдап жүрүшкөнүн дагы көрүп жүрөбүз. Эң артта көрдүңүздөрбү, жаш балдардын орундуктары каралган. 7 орунду десек дагы болот. Дөңгөлөктөрү 4 мезгилге жарай берет. Jetour, Ketour. Сиздерге насип кылган болсун.